Саламатсыздарбы, достор! Мен чыгып атам мына тергөөдөн. Абдан көп чалып кабарлап атасыздар. Биз азыр мына Ысык Атада тергөө бөлүмүнүн РОВДунан чыктым. Урматтуу достор, жалпыңыздарга бир айтып коеюн. Мына саат 4тө киргенбиз, дээрлик 4,5 сааттан ашык тергөөдө сурак бердим. Негизинен бүгүнкү тергөөгө чакырылгандыгымдын өзөгү, азыр тергөөнүн купуялуулуктары жөнүндө тил катка кол коюп бердим, ошон үчүн баарын ачык айтууга болбойт. Урматтуу достор, баары жакшы, кабатырланбаңыздар, баары ойдогудай, эч бир жанагындай басым, эч бир тергөөчүлөр тарабынан кысым болгон жок. Мындайча айтканда, менин укугумду одоно бузган жагдайлар болгон жок, баары жакшы. Буюрса, мага ушул Шаршеева Венера деп, буга чейин эсиңиздерде болсо, Ысык Атадагы Тажикстандан келген кайрылмандардын жагдайы боюнча берүү чыгарганмын. Ошол берүүдүн үстүнөн арыз түшүптүр. Тергөөчүлөр дагы өз функцияларын мыйзам чегинде аткарды. Эч бир жанагындай кабатырланып нааразы болууга негиз жок деп эсептейм. Тергөөнүн дагы иши уланат экен, ошондо тергөөгө келип маалымат берип турууну өтүнүштү, макулдугумду бердим. Негизинен эле ушу качкындар жөнүндө маселе абдан орчундуу экен да. Себеби ушул качкындар жөнүндө мыйзамда, биздин ички мыйзамдар же тиги өкмөттүн токтомдору, президенттин указын айтпай эле коелу да, ушул эл аралык нормада дагы абдан чоң милдеттенмелерди кыргыз мамлекети, анткени Бириккен Улуттар Уюмунун ошол качкындар жөнүндө конвенциясы кабыл алынган, өзүңүздөр билесиздер, 51-жылы. Бизде болсо 2096-жылы Жогорку Кеңеш аркылуу ратификация болуп, милдеттенме алган, бекиген. Ошол качкындар жөнүндө эл аралык Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясында так даана көрсөтүлүп жазылып турат: качкындардын өзгөчө коргоого алынуусу, качкындарга карата эч бир кысым болбоштугу жөнүндө болгон да. Кечиресиздер, абдан кишилер кайра кайра чалып атат. Ошол, буюрса, баары жакшы, эч бир кабатырланууга жок, буюрса, баары жакшы болот. Ишмердүүлүгүбүздү буюрса токтотпойбуз. Мындай буга чейин кандай иштеп келсек, мындан кийин деле ошондой эле иштерди алып бара беребиз. Баарыңыздарга чоң кабатыр болуп чалып санаа болуп аткан биздин мекендештерге ыраазычылык билдирем. Бар болуңуздар! Достор, мен сегизинчи турга старт бердим. Достор, сегизинчи турга старт бердим. Сегизинчи турда вообще бомба приздер коюлду. Эмнелер коюлду деп сурай турган болсоңор, достор, главный призге, достор, Hyundai Getz коюлду. Достор, эч кандай бир чириген жери жок, царапина жери жок, достор, полный таза машина. Аласыңар, кааласаңар Кыргызстанга, кааласаңар оформление кыласыңар, кете бересиңер, достор, любой жака. То же самый, достор, бизде андан кийин эме деген машина, Матиз дагы, достор, кааласаңар Кыргызстанга алып кетесиз, кааласаңар биякта доставкага бересиңер. Достор, биз расчет алганыбыз, достор, бул жакта доставкага деген ойду алганбыз. Кааласаңар бул доставка бересиңер, кааласаңар Кыргызстанга алып кетесиңер. Достор, муну менен эле чектелип калбастан, достор, биздин оюнубузда iPhone 13 Pro'дон, достор, 4 штук iPhone 13 Pro, достор. Андан сырткары Dyson'дан, достор, Dyson, аялдар сүйгөн Dyson, достор, кыздар, карындаштарыбыз, эжелерибиз сүйгөн Dyson. Алардан, достор, 5 штук, достор. Андан сырткары, достор, Дайсондан 5 штук. Дайсондар, достор, азыр светтерин жакыныраактан келип көрсөтөбүз. Анан, достор, андан сырткары, достор, монда Apple Watch деген 8 дегенден, достор, жакшы качествосу менен 8 штук койгонбуз, достор, 8 штук. Ачып, полный обзор көрсөтөбүз. Жана ошондой эле, достор, моундай наушниктен, достор, оригинальный эмеси менен, моундай запечатанный менен, достор, койгонбуз. Тоже хороший качествосу менен, достор, жакшы качествосу менен коюлган. Андан сырткары, достор, 200 миң рубльди, достор, конверттерге бөлгөнбүз. 200 миң рубль акчаны конверттерге бөлгөнбүз, достор. Билет, общий билет, достор, 5000 штук билет ойноп атат, достор. Буюрса, 10 күндүн ичинде финал. Билеттин баасы 250 рубльден, достор. Азыр обзорду полный көрөсүздөр, полный көрсөтөбүз, достор, обзорду. Баарыңыздарга ийгилик жана оомат каалайбыз, достор. Бат баттан билет алып жетишип калгыла, достор. Сбербанктан Абдыганы Алыкулович деп чыгат, достор. Ылдыйда турган номерде Сбербанк жана WhatsApp номерлерибиз бар, достор. Баарыңыздарга оомат, ийгилик, ойноңуздар, утуңуздар. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен, үй бүлөңүздөр менен, семьяңыздар менен тынч болуңуздар. Турамын башым бийик, аска золото астында. Жүрөмүн доорум сүрүп, атакемдин жанында. Ачык турмуш жолдорум, тикени жок жолдомун. Айга жетет колдорум, атакемдин жанында. Душманга.